Түлкү менен карышкыр. Бир күнү түлкү куйругун булактатып, тилин салаңдатып келе жатып, жалгыз аяк жолдун таманында жаткан койдун куйругун көрүп кубанып кетти. Аны тегерене карап, салып койгон капканды көрдү да, шилекейин чубуртуп эмне кылаарын билбей туруп калды. Аңгыча келип жортуп карышкыр келди. Түлкү ага жагалданып: «Каке, келиңиз, куйруктан көп чеп коюп, май кекирип турам. Тигини сизге деп алып койдум эле», деди. «Алдында капкан болбосун», деп шектенген карышкыр анчалык көңүлсүнбөй, тигиге мыкчыя тигилди. «Кээде ушинтип кекирейип каласыз. Жебесеңиз өзүм үйгө алып кетейин», деп түлкү баягы май куйрукка тап бергенде, карышкыр түлкүдөн мурда озунуп сугунмак болду эле, тумшугу капканга чабылып калды. Капкандагы куйрук четке ыргыды. Түлкү аны илип алды да, жат бөрү аке жабышып, капкан менен кабышып, эртең-эрте ушерден ээси менен табышып, деп шаттанып ырдап, желе жортоо жүрүп кетти.